Арсанбек Абдылдаевдин азыркы митингисин жабык деп жарыялайм. Акыркы желанием болсо, папа, кандай сизди ким асып койду деп сурайт элем. Атам, Берекем, биз тобубуздан айрылдык. Алдыма кетейин, бизди ким колдойт? Жаным. Агам экөөбүз чогуу өскөнбүз, экөөбүз бир тууганбыз, бир атадан чыкканбыз, бир энеден чыкканбыз. Мечит салганы атам дажы алып барган, мына ажынын балдарыбыз. Биринчиден болуп мечит салган. Биринчиден болуп атабызды ажыга алып барган. Мусулман болчу, намаз окуучу. Ушу Аллахка ушу биринчи жүрөгүн берип жүрдү эле, субханалла. Эми бул сыйкырдын суусу экен, сыйкырланып, эми бул үсүр да, эми азыр айла жок. Аллахтын өкүмү алды кетти. Баардыгыбыз ошол жака барабыз, акыретке барабыз. Мен бир тууган, бул мен агам да. Анан ушул папам 2010-жылы революция болгондо курман болгон 87 баланын үй бүлөлөрүнө чейин барып жүрдүк, жардам берип. Кыргыз өзбек ызы чуу болгондо ошондо больницалар жүрдүк Ошто. Оштун больницасына акча которуп, балдарды жиберип, ташытып ар кимди. Мындай акыркы желанием болсо, папа, кандай сизди ким асып койду деп сурайт элем. Балам, кайрат кыл, кайрат кыл, балам, кайрат кыл, балам. Башыла, башыла. Баш ар жакта. Бейшеналый уулу Арстанбек, 56 жашка чыккан. Папамдын аласасы болсо, менден алгыла. Папамдын аласасы болсо, менден алгыла. Атамдын аласасы болсо, менден алгыла. Атамдын бересеси болсо, мага бергиле. Атамдын бересеси болсо, мага бергиле. Папамдын бересеси болсо, мага бергиле. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ya Rabbi, ya Allah, özüm yerim düzüm ya Allah, kadınsın ya Allah. Ya Allah, ben bir tuğamız ya Allah, özüm bir tuğam kılgansın ya Allah. Ben yaratkan kudretli güçlü Allah, uşu bir tuğam bir boğrumdu ya Allah, özüm көрүп билүүчүсүң ya Allah. Ya Allah, каяка алып барышты өзүң бизден жакшы билесиң ya Allah. Ben жараткан Allah, ушу жакшы кылган ya Allah. Жакшы кылган тоопторду ya Allah, жолдош кыл ya Allah, иманын жолдош кыл ya Allah. Ya Allah, эки дүйнөнү ya Allah, бу жалган дүйнөдө жаңылган жазган кетирген кемчилик ката. Чоң жана кичине, ачык жана жашыгын кылган, билип жана билбей кылган кемчилик ката күндөр кечир ya Allah'ım. Ya Allah'ım, өзүң кечиримдүүсүң ya Allah. Ya Allah, өзүңө узат атабыз ya Allah. Ya Allah, өзүң билүүчүсүң ya Allah. Ya Allah, биздин оюбуз ya Allah, бейиш ya Allah. Ey жараткан Allah, жакшы кылган ya Allah, ибадаттар кабыл кылып ya Allah. Өзүң мээримдүүсүң, мээримдүүсүң ya Allah, өзүң мээримдүү ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasenatan.